Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн биз Бишкектин Дача Суу деген жериндебиз. Ушул жерде өспүрүм бар экен, кара кашка жаныбар, полукровь орлов менен англичан экен, смешанный экен порода. Азыр биз тайды көрсөтүп беребиз, андан кийин тайдын ээсинен маалыматын алып беребиз. Бастырчы, сору жактарын, санеттерин карагыла тайдын. Жаныбар. Актилек эке, тайыңыз боюнча айтсаңыз, андан кийин көрсөтөйлү биз. Тай орлов менен англичан. Бою 155 тегерек, жазга, майга 2 жаш болот. Майга 2 жаш болот, э? Кунан чыгат экен, э, буюрса, э? Майга кунан чыгат. Буту, колу таза. Англичан менен орловский смешанный экен да, э? Ооба. Баягы санеттери англичанды тартыптыр да, э? Баягындай санеттери бөлүнүп турат го. Ойноп турат, өтө күлүк. Чуркаштары да жакшы. Башы кат. Мингиге үйрөттүңөрбү? Минги үйрөтүлгөн. Мингизеби? Мингизет. Жакшы. Ден соолуктары кандай, буту, колу? Буту, колу таза, ден соолугу көрүнүп турат, жакшы болот. Анда биз тайды бир көрсөтөйлү, андан кийин баасын сурап берели, э. Кара кашканын кабак кашын жакындан тартып көрсөтөйлү. Тоголок кашкасы бар экен, алды жагынан көрсөтөйүн. Омур оозу, туяктары дагы жакшы экен, тегерек туяк. Жаныбар, ойноктоп турушун кара. Санеттери дагы англичанды тартыптыр да, санеттери өтө күчтүү экен, мына, плотный. Актилек эке, тайды кандай, көп эле минилгенби, такшалганбы же? Минилген, э. Мына кеңири базар жолун билет, э? Басат. Коркпой минип Коркпой мине берсе. Жана кыла берсе болот, базар жолун билет. Билет. Жаныбар өзү англичан канында барлар ушундай ойнок жылкы болот окшойт, э? Ойноп болот. Ордунда, э, тура албай, баягы секирип эле чуркайм деп турат экен да жаныбар. Көкүрөгүн оң болсун. Туугандар, маалыматын алып бердик, баасын сурайлычы. Актилек эке, баасын канча дейсиз эми? Баасын 3000 доллар. 3000 доллар кеми бар экен, туугандар, 3000 доллар кеми бар экен. Бул Дача Сууда турат, туугандар, ошол жерге дагы келип көрсөңөр болот. Ай, соорулары, санеттер действительно күчтүү экен да жылкынын, э? Чоң, баягы чоң аттыкындай турат экен. Бутун чыгарып ал. Мына, туугандар, кара кашка тай издегендер болсо, мына ушу тайды көрсөңөр болот, туугандар. Дареги Бишкек, Дача Суу, айтып кеттик. Ар дайымкыдай эле биз номерлерди жазып калтырабыз. Ушул номерлерге байланышка чыгып, жанына келип көрүп, соодаңарды кылсаңар болот, туугандар. Жаныбар. Жеткирип берүү кызматтары бар, жети область, за границадагы бар, туугандар.